Assalomu alaykum. Qimmatli Tezqavar kanalining ko'ruvchilari, salomatsizlarmi? Bishkekdin Ulan 2 kichik rayonidan sotila turgan kvartira bor ekan. Joylashgan yerini yaxshilab bilib olingizlar. Biz hozir 7-aprel Murdagi Almata prospektisinde turamiz. Tetigiz yerde Kalchevoy, Axumbayev prospektisi menen kesilishat. Al yerde Globus mechit bor. Andan ildiyga tushib kelesizlar. 300 metr yurgunda bu yerde restoranlar bor. Andan ötkəndən kəyin yoldun gün batış tarafında qatar ilə bir-birinə yanaşqan domdor var. El köp yaşayır. Onların qatarında mana o yerdə köçə yaxında Dana degen mağazini var. Anan market, aptekalar var. Dom turat. Ağa yanaş qurulğan tetigində uzundan getken daha bir dom turat. Oşol domda jayğaşıbdır, şu yağından kiret ekan biz. Bunaki tuğandar, biz Ulan 2'deki mana uşul köp kavattı üylerdün korosuna hazırkı biz körsötken yerden bulcağından kirip gelip kaldık. Bulcaktan girgendele mana ul 2. nomurdağı 2 drop 12 nomurundağı uşul domdun sol tarafındağı padiyezleri de hesapteyizler. 1. padiyez, anan 2. padiyez, bunda olsa 3. padiyez varken uşul padiyezge girip durup milyon dükönünün canından jogoru kötörülöz 9. kavatka çıkalız. Atalgan padiyezge girip biz 8-nji qavatqa lift menen köterilip çıktık. 8-nji qavatqa çıkkandan kiyin liftten çıkıp anan 9-nji qavatqa tepkiş arkuluu çıkat ekenbiz. Sizler çıdap turuñuzlar, biz menen çoğ bolsoñuzlar azır satıla turgan 3 bölmölü kvartiranı mana ushul 9-nji qavattan körsötmökçümün. Tepkişten çıkıp turup sol taraptagı eşigi açılıp turgan 4-dögü bölmögö başbagasızlar. Ushul kvartira satılat eken tuğandar. Kana mese jürüñüzdör, çoğu kireli dağı çoğu körüp çıkalar. İyisi de kakras menin janımda turat azır. Sorularıma cevap beret. Kaysi bölümü emni atalışta, içki şartı, remontu, bağısı, büyüt barın sizler menin çoğu bilip çıkmak istiyoruz. Salamat Bey, kandaysınız? Gelin siz menin janımda jürüñüz. Kvartira kança komnata? 3 komnata? 3 komnata kvartira. 3 komnata kvartira. Remontu jakşıken ha? Azır bir yerde kim yaşaydı? Kvartirant yaşaydı, cevizimiz dörd yaşaydı. Azır kvartirantlar duradı. Kvartirantlar yaşaydı. Handa bölmelerde bir katar körüp çıkıyor öyle. Makul olsanız siz benim canımda cürümüz. Sıra olurdu belirttiram. Tiyeşeli sıra olurdu. Cevap verip dursanız kana bol konuş ol. Oğun taraftan başlaydık hemiz. Buna o zaman ayavay. Cakşı tosulup dur. Peregaratkanı görmüştür. Buna plastik karacatları menen tosulup. Anan ortasına atayın. Рамка линияларды коюп чыгыптыр. Бул дагы өзүнчө бир дизайн болуп турду. Алар мына бул бөлмөгө кире турган болсок, бул жагы кухня экен, э? Кухня. Кухня. Кухнянын эмеректери бир тарабында сплошной экен, асты үстү өзүнчө столешницасы менен. Оң жакта болсо холодильник турат. Холодильникте өз ордун таптыр. Кухнянын ички аянты балкон жагын лоджа тарабын кошпогондо туурасы өзү эле 3,5 метр узундугу 4 метр чыгат экен. Polo linonim duvalı kraskalanıptır. Aboydun üstüne adnatonlu kraska veriliptir tuğandar. Bu yerde olsa çay içi üçü orunduğu. Bu yerine öte oturgan bolsok şu kuhnyanın loja tarafı. Bu yerine büt kafel denildir. Sol tarafında olsa gaz elektropeçka koyulgan. Üstünde vıçkası minin. Bu yerine olsa moikası. Üstünde kondisyoneri minin. Bölmenin кухнянын терезеси бар экен. Бул жагында каласаңыздар мен бул жактан сыртка бир баш багып бул жакты да көрсөтөм. Бул жерде негизи Улан 2 кичи районунда бүт эле окшошкон домдор көрүп турасыздар. Биз азыр тетиги жагынан кирдик. Алмата проспектиси же болбосо 7 апрель проспектиси ушул жерден даана сиздерге көрүнүп турат. Тетигинде Кальцевой, мечит, Глобус гипермаркети бар ушул жерге так айтканда жакын. Эми мени менен чоң болуңуздар, кийинки бөлмөнү тартып көрсөтөлү. Кайра коридорго чыгып, бурчтагы оң тараптагы бөлмөгө кире турган болсок, бул спальня экен, э? Да, спальня. Спальня бөлмө. Көрүп турасыздар, бөлмөнүн дагы ички аянты 4×4 16 метр квадрат чыгат экен, а балкон тарабы өзүнчө. Көрүп турасыздар, бул дагы тагырагы bir karaganda klasikalık remont, bir karaganda adnatonlu jasalıptır. Bul tarafında görüp durasızlar, atayın Parijdin sürötleri düşürülgön aboy menen jasalgan. Bul jakka dagı atayın palasa düşürgön. Kümüş düstüü aboy menen jasalgan. Bul jakka dagı elektropeçkanı koyulgon eken. Lodja tarafından mına bul arkadan, je studiya ayantından ötkönden kiyin
Оң жагында дагы төрдө атайын шкафчик бар экен, сол тарабында дагы төрдө шкафчик бар экен. Кийим кеченим бар ушул жакка батчыдай, коюлчудай. Терезеси пластик, ичинде атайын шторасы бар экен. Бул спальня болду туугандар. Бул бөлмөнүн эми санузелин көрсөтөйүн. Үйдүн квартиранын бул жакка кире турган болсок, полу да кафель, дубалы да кафель, бүт эле кафель экен. Көрүп турасыздар, вытяжкасы коюлган, бул ванна, санузел деп койсок болот. Кир жуучу машина да коюлган, күзгү раковинасы менен, а бул жагында болсо унитаз, сушилка, арестон, бүт баары бар экен. Анан аркасында бул жерде бүт муламойшу каражаттарды койгонго, полкалары, текчелери кенен экен туугандар. Кийинки бөлмөгө башпагалы, бул жагы зал беле? Зал. Зал, э? Зал экен туугандар. Мунун дагы төрүндө лоджиясы бар. Бардык эле бөлмөлөрдүн балкон тарабы арка түрүндө ачылган, бөлмөгө кошулган. Бөлмөнүн туурасы 3.80, узундугу 6 метр чыгат экен. Балкон тарабын кошпогондо бул зал золотистый светте жасалыптыр, көрүп турасыздар. Полу бардык эле бөлмөлөрдүкү окшош линолеум экен. Анан межкомнатный эшиктер дагы бардык эле окшош эшиктер экен. Эми мына жака кирели. Бул бөлмө дагы спальня турбайбы, бул деле? Азырынча склад боюнча турат экен да. Өзүңүздөрдүн буюмдарыңыздар ушунда турат. Калганда квартиранттар жашап атат турбайбы, э? Жакшы. Мына мунун дагы төрүндө шкафчыгы бар экен. Тиги жагы буга чейинки спальня дагы лоджия сыяктуу бөлүнгөн, шкаф коюлган, терезеси бар. Бөлмөнүн ички аянты 4×4 16 метр квадрат чыгат, төрүн кошпогондо. Ушул экен да, эми 3 бөлмөлүү квартираны биз сиздерге колдон келишинче көрсөттүк. Мынал жери дагы өзүнчө бир аянт. Каласаңыздар, бул жерди тосуп кладовка кылып койсоңуздар деле менимче жарашуудай. Бул жерде кандай эжеке? Газ бар экен, э? Газ. Газ бар, э? Газ бар. Отопление кандай? Отопление электрический. Электрический. Бул жерде центральный эмеспи отопление? Центральный эмес. Ошон үчүн бардык бөлмөлөргө баягы электромеш коюлган турбайбы, э? Ар бир комнатага коюлган. Тетигинде, э? Бардык бөлмөдө бар экен ошондой. Бардык. Бул жерде домдордо бардыгында эле ушундайбы? Центральный отопление жок, только электрический, э? Только электрический. Жакшы. Ушул электрический печка менен эле кыштан чыкса болот. Жылуу кышында. Жылуу. Жакшы. Квартиранын баасы канча? 50 000. 50 000 доллар, э? 50 000 доллар. Кеми болобу, сүйлөшсөк болобу? Ступка болот. Ступка болот. Анан вариантычы? Варианттар тоже бар. Эмне вариант кылабыз? Машина, же болбосо жер үй, же болбосо 3 комната квартира болсо? Да, 4 комнатный элитный үйлөргө доплатасы менен аменге болот. Элиткадан? Ооба. Элиткадан. Документтери кандай? Документтер бар жайында. Бардыгы жайында. Сүйлөшө беребиз. Ооба. Жакшы туугандар, 50 000 доллар кеми бар деп айтты. Каласаңыздар мен ушул жерден мына ушул залдын терезесин ачып, бул жакка дагы бир баш багып көрөм. Көрүп турасыздар. Тетигинде Алмата проспектиси. Мында болсо балдар ойноочу аянтчасы, спорт аянтчасы бар экен. Ортодо көрүп турасыздар. Беседка, бүт баары уюштурулган. Домдордун короосу ушул жерден даана көрүнөт экен. 50 000 доллар кеми бар. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Улан 2'de, жакын жерде мечит, глобус, мектеп, бала бакча, аптека, маркет, транспорт жакын десек болот. Азыр бул аймак Бишкектеги жашай турган эң жакшы аймактардын бири. Сүйлөшсөңүздөр болот. Анда клиенттер сизге чалат. Сүйлөшүп көрөсүз экен. Жакшы сатып алыңыз, жакшы адамдарга насип кылсын. Анда аманчылыкта көрүшөлү. Мен сиз менен коштошом. Урматтуу тескабардын көрүүчүлөрү, Улан 2 конушундагы, Улан 2 микрорайондогу сатыла турган квартираны көрсөтүп чыгып бара жатабыз. Кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө аман туруңуздар.